Устаз, биринчи чыккан сакалды көбөюу үчүн кырса болобу дейт. Ата энем дагы бир нече жолу айтты, экинчи сакалды кыйбай дейт, көбөйүп чыгат деген маанини жазыптыр, жакшы жазып коюптур. Негизи тийбеген жакшы, түшүндүңөрбү? Тийбеген жакшы, ашып калганы чыгат. Өрттөнүп кеткен адамдын денесин кандай жол менен гусул алабыз? Суу менен жууганга денеси жарабайт экен дейт. Эгерде жарабай аткан болсо, дене жууш мүмкүн болбосо, анда сакыт болот жууш. Аны уламалар айтат, үстүнөн эле суу чайкап койсун дейт. Ошол бир пленканы, бирдекени кийгизип туруп, ошонун үстүнөн сууду агызып агызып жууп койсо болот.